Графика жана дизайндын негиздери. Бекмат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин Жалал Абад колледжи. Мугалим Мусакулова Назгүл, студент Разыкова Гулиза. Баска 3.18 тайпасы. Тема: инструменттер панели. Инструменттер CorelDRAW интерфейсинин маанилүү бөлүгү болуп эсептелет. Документ терезесинде эмне кааласаң дагы, кандайдыр бир шайман менен жасап, ошол эле учурда контексттик сезгич курал касиеттер панели кайсы шайман тандалып алынганына жараша өзгөрөт. Касиеттер панелинде сүрөттөрдү тартуу жана түзөтүү куралдары камтылган. Айрым куралдар ДМ2 боюнча көрсөтүлгөн, ал эми башкалар ачылуучу менюларда топтоштурулган. Ачылуучу менюлар аркылуу биз өзүбүздүн издеген аспабыбызды, инструментибизди таап алсак болот. CorelDRAW программасынын инструменттер панели аркылуу биз ар кандай сүрөттөрдү тартып алсак болот. CorelDRAW программасы колдонууга эң ыңгайлатылган программа. Бул программаны бизге эжеке, мугалимибиз Назгүл эжеке эң мыкты деңгээлде үйрөтө алды. Эжекебизге терең ыраазычылык билдирем.